Саламат сыңарбы менин сүйүктүү окуучуларым. Андемисе бүгүн онлайн сабагыбызды баштайбыз. Балдар, келгиле, көңүл ачып, жылмайып алалы. Азаматсыңар. Бүгүнкү биздин темабыз акылдуу дыйкан. Сабактын максаты. Биринчи, акылдуу дыйкан жомогун окуп түшүнөбүз жана оюбузду көргөм, ыраттуу айтып беребиз. Экинчи, чыгарманы айтуу менен сөз байлыгыбызды, сүйлөө кебибизди калыптандырабыз. Үчүнчү, бири-бирибизди эмгекчилдикке, сылыктыкка, чынчылдыкка чакырабыз. Дүйнө элдеринин балдар үчүн чыгармаларынан Швед эл жомогу. Акылдуу дыйкан. Бир жолу король аң уулугу чыгып, талаада аштык эгип жүргөн дыйканды көрүп калат. Күндүк тапкан акчаң канча? Деп сурады андан. 4 теңге, деди дыйкан. Кош, а 4 теңгени кантип сарптайсың? Бирин ичкен ашыма кетирем, экинчисин катып коем, үчүнчүсүн кайтарып берем, төртүнчүсүн ыргытып жиберем. Жообуң мага түшүнүксүз, деп таң калды король. Эмне деген сөз? Ичкен ашыма, катып коем, кайра кайтарам, ыргытып жиберем. Түшүнүктүү эле нерсе, деп жооп кайтарды дыйкан. Бир теңгени өз тамагыма сарптайм, экинчисин мен каарыганда багар көрөр балдарыма чыгымдайм. Үчүнчүсүн мени багып чоңойткон атеними берем. А төртүнчүсүн болсо жеткен илеенди, жалкоо, ажан аялыма керектей. Бул теңгени коромчу пул деп эсептейм. Ыргытып жибергеним ошо да. Эми түшүндүм, деп кубанды король. Бирок сенден өтүнөрүм, менин жүзүмдү 100 жолу көрмөйүнчө, бул табышмактуу кебиңди жан кишиге айтпа. Дыйкан ага макулдугун берди. Король сүйүнгөн бойдон ак сарайына жол тартты. Келери менен уазирлерди чогултуп, мен айта турган сырдуу кептин жандырмагын кимиңер табасыңар? Бир дыйкан күнүнө 4 теңге табат дейли. Бирин өзү жейт, экинчисин катып коёт, үчүнчүсүн кайра кайтарат, төртүнчүсүн таштап салат. Бул эмне деген табышмак? Уазирлери баштарын тырмап туруп калышты. Бирок бир митаам вазири королдун кече аң уулоодон келатып дыйканга жолугуп, кыйлага аңгемелешкенин эсине түшүрдү. Ал дыйканды тапты. Бирок вазирге эч сыр айткан жок. Королдун жүзүн 100 жолу көрмөйүнчө жандырмагын айтпаска убада бергендигин эскертти. Таппасаң сыйпалап кал, деп кудуңдады айлекер вазир. Анан капчыгынан 100 күмүш тыйынды алып чыкты да дыйканга сунду. Ар бир тыйынга королдун сүрөтү чүрүлүптүр. Тыйындарды бир-бирден карап чыкты да дыйкан өзү айткан табышмак сөздүн жандырмагын баяндап берди. Кубанычы койнуна батпаган вазир королго келип, улуу урматтуу төрөм, табышмагыңызды таптым, деди да айтып берди. Буга сенин акылың жетмек эмес, дыйкандан уккан окшойсуң, деди ачууланып. Акыры дыйкандын барып сарайына алып келишти. Убададан танганын жүзү каралык. Король дыйканды тилдеди, жекирди. Танганым жок, урматтуу төрө,
деп жай баяндады ал. Өзіңіз айтқандай, жүзіңізді 100 жолы көрдім, андан соң айтпасқа арғам қалбады. Диқанның қолындағы өзінің сүреті чөгірілген 100 тиынды көрген соң король башын мықтып отырып қалды. Балдар, жомоқ сіздерге жақты бі? Король диқанға қандай жолықты? Диқандың күндік тапқан ақчасы қанча еле? Алеми диқан корольдің сұрауына емне деп жауап берді? Айтқылады балдар. Ошондо эле таппасаң сыйпалап қал деп удуңдаған кемеле. Диқандың мінезі жақты ба балдар? Азаматсыңар, аябай сонун жооп бердиңер. Үйгө тапшырма 153-155 беттерди окугула балдар. Саламатта болгула, достор.